Агахан өнүктүрүү уюму адамдардын улутуна, динине, расасына же жынысына карабастан алардын жашоосунун сапатын жакшыртуу максатында улуу даражалуу Агахан тарабынан негизделген жеке эл аралык динге аралашпаган уюм. АКДНдин программалары Кыргыз Республикасынын өнүктүрүүнүн улуттук стратегияларынын максаттарына ылайык ишке ашырылат. Алар экономикалык, социалдык жана маданий өнүктүрүү чөйрөлөрүндө иштөө менен өнүгүүгө 3 тараптуу негизде салым кошот. АКДН өз ишмердүүлүгүн Кыргызстанда 2001 жылдан бери өкмөт менен түзүлгөн 2 тараптуу макулдашуунун негизинде жүргүзүп келет. Уюм өлкөнүн бардык 7 облусунда иш алып барат жана анын Кыргызстанда 1600дөн ашуун кызматкери бар. Социалдык өнүктүрүү жаатындагы программалары. Ош шаарындагы Агахан мектеби 2002 жылы өз өлкөсүнө салымын кошууга жөндөмдүү болгон чечкиндүү лидерлерди даярдоо үчүн негизделген. Борбордук Азия университети 2000 жылы Кыргызстандын, Тажикстандын, Казакстандын өкмөттөрү жана АКДН тарабынан негизделген регионалдык, динге аралашпаган, коммерциялык эмес университет. Анын миссиясы Борбордук Азиянын, атап айтканда, анын толук коомчулуктарынын социалдык экономикалык өнүгүшүнө көмөк көрсөтүүдө турат. Университетте 3 мектеп бар. Алар кесиптик курстардан тартып, магистрлык даражага чейинки ар кандай деңгээлдеги билимдерди беришет. Гуманитардык жана так илимдер мектеби, кесиптик жана үзгүлтүксүз билим берүү мектеби, жогорку өнүктүрүү мектеби. Жайлоодогу балабакча жана мамлекеттик балабакчаларды калыбына келтирүү сыяктуу балдарды эрте өнүктүрүү программалары. Улуттук телевидениеде көрсөтүлүүчү билим берүү боюнча ток-шоулар жана анимацияланган программалар. Жогорку сапаттагы суу инфраструктурасын жана инновациялык айыл чарба технологияларын сунуштоо жолу аркылуу айыл жамааттарын колдоо. Нарын шаарындагы Агахан медициналык жана дарт аныктоо борбору аркылуу тоолуу региондордо жогорку сапаттуу медицинага жетүү мүмкүндүгүн кеңейтүү. Нарын шаарынын генералдык планын иштеп чыгууга финансылык жана техникалык колдоо көрсөтүү. Экономикалык өнүктүрүү жаатындагы АКДНдин ишмердүүлүгү. Кыргыз инвестициялык кредит банкы Кыргызстандын узак мөөнөттүү, инклюзивдүү экономикалык өсүшүн өбөлгөлөө үчүн Кыргызстандын өкмөтүнүн жана башка эл аралык инвесторлордун өнөктөштүгү менен негизделген. Жубили Кыргызстандагы ири камсыздандыруу компаниясы. Биринчи микрофинансылык компания чакан жана орто бизнес ишкерлерине, айрыкча айыл жерлериндеги тоолуу райондордогу ишкерлерге колдоо көрсөтөт. Accelerate Prosperity ишкердикти жана инновациялык бизнес моделди тренингдер жана жаңы бизнес байланыштарды түзүү аркылуу өнүктүрөт. Маданий өнүктүрүү жаатындагы ишмердүүлүк. Агахандын музыкалык чыгармачылык жаатындагы демилгеси салттуу күүлөрдү чертип, аспаптарда ойногонду үйрөнүүгө дем берет. Оюн зооктор, спорт жана эс алуу үчүн аянтчаны түзүү максатында Нарын шаардык сейилбагы калыбына келтирилген. АКДН дүйнөнүн 30дан ашык өлкөсүндө иш алып барат жана анын 80 миңге жакын кызматкери бар. Коммерциялык эмес ишмердүүлүгүнүн жылдык бюджети 950 миллионго жакын АКШ долларын түзөт. Уюмдун иши этика принциптерине, анын ичинде аз камсыз болгондорго жан тартуу, инклюзивдүүлүк жана плюрализм, ошондой эле курчап турган чөйрөгө аяр мамиле кылуу принциптерине негизденет. АКДНдин ири эл аралык программаларынын мисалдары. Пакистанда, Афганистанда, Улуу Британияда жана Чыгыш Африкада кампустары бар Агахан университети. Бир нече өлкөдө иштеген Агахан академиялары, интеграцияланган мектептердин түйүнү. Канаданын Торонто шаарындагы Агахан музейи. Египеттин Каир шаарында Аль-Асхар сейилбагын куруу жана Афганистандын Кабул шаарындагы Бабурдун бакчаларын калыбына келтирүү. Угандадагы Буджагали жана Тажикстандын Харок шаарындагы Памир-1 гидроэлектр станциялары. Рашан Афганистандагы телекоммуникациялык оператор. Африкадагы Түштүк жана Борбордук Азиядагы 36 мейманкана жана курорттон турган Сирена мейманканалары. Кениядагы Хригакен азык-түлүк ишканасы, ал Африкадагы жана Азиядагы өнөр жайлык 40 компаниянын бири. АКДН бардык өнөктөштөрүнө Кыргызстандагы жашоонун сапатын жакшыртууга кошкон салымдары үчүн ыраазычылыгын билдирет.